январь жыл ичинде эң суук аяз өзгөчө күч алган мезгил катары баамдалып келет. Мына ошол январь айынын 2 аптасын башыбыздан өткөрүп отурабыз. А бирок ызгар сууктан кабар жок. Эмнегедир кез-кезде жагымдуу жаздын күнүндөгүдөй жылуу аба ырайы байкалууда. Январь айында мындай абанын температурасы азыр нормадан 4-6 градус жогору болуп жатат. Себеби азыр Кыргызстанга батыштан дагы түштүк батыштан аба массасы келип жатат. Бул аба массасынын температурасы жылуу. Ошол үчүн ушундай мындай салыштырганда жылуу аба ырайы катталып жатат. Адистердин айтымында январь айындагы жылуу аба ырайы нормалдуу эле көрүнүш. Алдын ала жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн негизинде бул айдын калган күндөрүндө да аба ырайы кескин өзгөрбөйт. Мындай келип жаткан жумада ушундай абдан суук дагы болбойт, абдан температура, абанын температурасы абдан жогорулашы дагы күтүлбөйт. Мындай бир калыпта сакталып турат. Айта кетсек, башкалабызда январь айынын эң жылуу делинген күнү 2007 жылдын 30 январында белгиленген. Анда абанын температурасы 19 градуска чейин жогорулаган. Ал эми ушул эле айдын эң суук күнү 1920 жылдын 31 январында катталган. Анда абанын температурасы 38 градуска чейин төмөндөгөн.